You be on that fuck shit, talking dumb shit, acting like you good in public, but I know something. I think you bluffing. I pull your card like I'm the dealer. Your girl got my face on a t-shirt. I had to let go of my old ways. I see copies of me every day. They told me time would heal all things. But that's a lie, you on the same thing. Same vibe, same energy. Back, back, give me 10 feet. Back, back, give me 30 feet. Баардыгы чакырат, значит, бүт баардыгыңыздар бир максатты көздөп келип атасыздар. 0774 00 77 0. Канча дейт бул жагын айткылачы? 07 болуп тур эмесе. Молодцы! Рахмет сизге, баардык кол чабыңыздар. Мына. Кол чабыңдар! Экөөбүз. Каерден келдиңиз? Өзүңүз бир каалоо тилек айтыңыз. Качандан бери ушул Нет таксидан кызматынан пайдаланасыз? Сизге кандай жагынан ыңгайлуу? Мага баардык жагынан ыңгайлуу, тез келет, вовремя операторлор жооп берет. Машиналары жакшы. И, конечно, 1,5 жылдан бери пользуемся. Машиналар вообще супер. Баардык жагы. Кол чаап коюңуздар. Эжем вообще супер экен, э? Текшерип коюңуздар. Капыстык үчүн дагы бир жолу текшерип коюңуздар. Так, номер туура болуп атат. Ох, так. Кол чаап коюңуздар. Сүрөткө, сүрөткө, сүрөткө. Урматтуулар, мындай деген сөз бар да, эже, кетпей туруңуз, кетпей туруңуз, эже. 100 долларың бир башка десең. Кудай сактала, эң көп кашка 100 доллары бир башка. Мына! Бисмилла. Кетти. Мынаны мага алып кет, болду, алып кет. Ачпай туруң, ооба, мындай басыңыз, ооба, басканда кол чаап коюңуздар мына. Бийлеп койчу, Сценарий боюнча ачуудан мурда абам 70 жаш кутман курагыт болсо, кол чаап турасыздар, 5 секунд бий көрсөтөт. Эми ачабыз. Кол чабуулар, кол чабуулар, 70 жашта. Айтайлык, айтайлык. Бат баттан айтабыз. 0704 58 87 30 30. Эже, бийлеңиз, бийлеңиз. Бийлеп койду, бийлеп кол чабуулар. 704 58 87 30. Билетпе, билетпе, эжени билетпегиле. Болбой. Эжем биз бийлеп чыкты, эжем бийлеп чыкты го. Сценарий өзгөрүлүп кетти. Ооба, туура түшүнөбүз, ооба. Эжемдин эки ооз сөзүн угабыз. Биринчи толкун, эжем кайсы жерде иштейт вообще? Азыр убактылуу балдарды чоңойтуп атам. Өзүм негизи врачмын. Көрдүңүздөрбү? Үйдө эле балдарды чоңойтуп атканча 250 000 сомдук машина утуп алыш дегенде эмне, кол чаап коебуз да, туугандар? Анан, эже, токтоп туруң, күлүштөрбөй. Летний кош бердик. Автомат, автомат, автомат. Жылычы 2003, 2,5 объем. Левый руль. Американца, барды жагып кой. Азыр, азыр, азыр. Автоунаага отурдук. Уюштуруучулар. Болду, эми айдай бер, эже. Кандай? Эми азыр сезимдерим бир башкача. Канча берет? 5000ден 10 000 берет. Кетти абы, кетти абы, айтыңыз. Сезимдерим бир башкача болуп атат. Чындыгында күткөн эмесмин. Эми жанагы золотой билеттер ойнотулат экен, эми кете берсек деле болот экен деп калдык эле негизи. Анан билет келгенде кичине кыжалат болдум, бирок күткөн жокмун чындыгында. Себеби мен эч качан уткан эмес элем бир белек. Анан монтип машина утуп атканда аябай сүйүндүм. Чындыгында ушунун уюштуруучуларына абдан ыраазымын. Чындыгында өзүбүздүн эле муктаждыктарыбызды аткарып атып эле ушунун үстүнөн бир белекке ээ болуп калыш, бул өтө чоң бир бакыт экен. Баардыгыңыздарга рахмат, ушул Ниет таксине жетектеген жетекчилерге рахмат, чоң рахмат. Азыр эми өзүмдүн сүйүнүчүмдүн толкундонун үстүнөн сүйлөй да албай атам. Буга чейин машина айдай белеңиз? Машина айдабай атпайчумун. Айдабай атпайсыз, э? Ошондуктан Ниет таксини чакырып дайыма пайдаланып жүрчүбүз. Бир күндө канча жолу чакырат элеңиз? Кээде эң көп ушул бир алты жолу чакырганмын, болбосо ушул бир эки жолу сөзсүз түрдө болуп калат. Мындан кийин айдайсызбы машинаны өзүңүз? Буюрса, буюрса. Аты эже, биягына отуруп турса болобу? Арттан качыңыз. Токтоңуз, токтоңуз, мына отурсун жаныңызда. Бир эки. Эже менен сүрөткө түшөлү. Бир жыл бою мына МД менен албай айдап.